Ассаламу алейкум, ардактуу теле көрүүчүлөр, Кутмандуу ушуга кечиңиздер менен Баткен телеканалында Бат шоу программасы башталды. Барыңыздарга кутман кеч каалайбыз. Ардактуу замандаштар, айымдар жана мырзалар, жалпыңыздар биз менен бирге болуңуздар дейли. Анткени кызыктын баары алдыда. Муну ошентип кайрадан сиздер менен бир жумадан кийин ушинтип көгүлтүр экранды көрүп жатканыма аябай кубанычтамын. Бүгүнкү эфирибиз абдан сонун болот, кызыктуу болот, ысык болот. Андыктан жалпыңыздар биз менен бирге болуңуздар. Бүгүн биздин студияда ким конокто деп турган болсоңуз, анда тааныштыра кетейин. Ардактуу көрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто эстрада ырчысы, маданияттын мыктысы, мына 2019 жылы эң сонун бир сиздер үчүн жакшы жаңылыктар менен кадам таштап кирип келе жаткан, тагыраак айтканыбызда 2019 жылда көз кубанткан, көз сүйдүргөн кыз жигиттер десек болот. Жана ошондой эле бүгүн бизде конокто Аваз Айкимов. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кош келипсиң биздин студияга. Салам жалпы достор, бардыңыздарды Бат шоудон жолукканыма кубанычтамын. Кызыктуу болот деп ойлойбуз. Кудай буюрса. Биз күткөн адам келген жок дегенде бул жагы. Жалпы көрүүчүлөрүбүз күтүп атса керек, эмнегедир ушул Аваз өзү эле жалгыз чыгып калды экранга деп. Эгоист ошойт да. Ошондой сыяктуу. Себеби эмнеде болуп атат? Себеби Айдана кичине келгенден бери ооруп калды. Бул жактын сууна грипп болуп, Аба райына көнбөй атышат, көнө албай атышат. Ооруганына байланыштуу келе албай калды, аябай даярданып атты эле келели деп, бирок ошол аябай баягы кичине кыйналып аткан үчүн келе албай калды. Анда Аваз дагы бир ирет биз кубанычтабыз биздин эфирибизге жок дебей келип бергениңе. Эфирдин шарты боюнча силерге тааныштырып кетейин. Биздин эфирибиз мына ушундай эркин темада, үйдө отургандай эле Баткендин өрүгү, алмасы дегендей алып кенен сүйлөшүп, жеп отурабыз. Аба свежий, таза. Анан жана ошондой эле эфирдин жүрүшү, эфирдин шарты боюнча биздин көрүүчүлөргө өзүң тууралуу бир аз маалымат берип кетсең жакшы болот эле. Өзүм тууралуу маалымат берип кетсем, мен өзүм Ош областынын Өзгөн районунан болом, Кызыл Тоо деген айылдан. Анан ырчылыкка 2008ден баштап аралашып жүрөм, буюрса 10 жыл болуп калды. Анан ошо Бишкекте окугам, 67-мектеп гимназиясында. Жакшы, анан ушул студент кезиңди кайсыл жакта өткөрдүң? Студент кезде мен Күрөкеев музыкалык училищесинде өткөрдүк. Абдан жакшы окуучулардын катарына кирген жокмун. Мындай гастролго чыгып кетип же окууга көп барбай, бирок ошентсе дагы баягы слух менен ошол жакта өзүм аракет кылып атып бүтүрдүм. Анан үй бүлөдө канча бир туугансың? Үй бүлөдө 4 улуу байкем бар, эжекем бар, мен, анан менен кичүү иним бар. Демек үй бүлөдө жалгыз эле өзүңсүң, ырчылык жагында, э? Ооба. Жакшы. Анан мына өзүбүз билип байкагандай эле жалпы көрүүчүлөрүбүз көрдү болуш керек. Ушул 2019 жылы 14-февралда Бишкек шаарында спорт ордосунда чоң бир концерт берип, Айдана экөөңөрдүн, э? Анан концертте бир сонун сюрприз болду. Тагыраак айтканда, ошончо элдин алдында чыгып Айдананын колун сурадың да. Ошол жердеги эмоцияларды айтып кетсең, кандай толкундоолорду айтсаң? Эми ал жерде толкунда абдан башкача болду. Эң биринчи баягы өзүңө мойнуңа чоң жүк артылып атканын билет экенсиң. Анан көп жоопкерчиликти мойнуңа алып атканын билет экенсиң. Андан экинчиси болсо элдин ошончо 2,5 миң адамдын алдында гүл берип шакек салыш өтө кыйын экен. Ошон үчүн баягы толкунда абдан көп болду. Ыйлагым келди, бир четинен ушундай бир башкача. Шакекти кайсы колуна салдың ошондо? Сол колуна, оң колуна. Оң колуна. Жакшы. Анткени баягы ушул 2 жаш бирге болгондо сөзсүз баягы тойду колдорун оң колдоруна шакек салат, э? Адашпай эле салдың. Оң колуна салдым. Өзү деле оң колун сунду. Демек ошол колуна салыш керек экен деп билдиң. Жакшы. Анан буга чейин Айдана экөөңөр кыз жигит экениңерди ушинтип элдерге айтпай жашырып жүрдүңөр да. Себеби эмнеде болду? Сен билет болчуң. Мен билет болчумун, бирок. Анын себеби эми баягы сүйлөшүп эле жүрүп кеткенде орто жолдо уруштар болот, талаштар болот, ошондо биз сүйлөшпөй калган учурлар да болот. Ошондуктан баягы элге жарыялап алгандан кийин мен ойлойм бул
көптөгөн элге үлгү болобуз, ошон үчүн элдин күзгүсү деп айтат бизде. Ошон үчүн биз уят болбойлу деп биротоло баардыгыбыз ишенгенден кийин элге чыгууну туура көрдүк. Ага чейин баягы бир жүрүп атыптыр, анан кайра урушуп кеттир деген сыяктуу нерселерден алыс бололу деп айтпай жүрдүк. Демек жаман сөздөрдөн, жаман көздөрдөн алыс болуп жүрдүңөр. Жакшы. Анан эми баягы өзүң айтып калдың, кыз жигит кезде баягы бири-бириге таарыныш болот, ошол убакта кимиңер биринчи баягы таарынып, кимиңер биринчи бат жазуучуңар? Эми кыз киши деген баары кыз болот экен, кыз менен баланын ой жүгүртүүсү такыр башка болот экен. Ошон үчүн кыздар биринчи таарынат, балдар биринчи кечирим сурайт. Демек өзүң эле биринчи кадам таштап жүрдүң. Эми мына Айдана шаарда өсүп калган кыз, ал эми сен мына ошто үйгө барып жүрөт дегенде, айылдын жашоосуна кандай мындай бат эле көнүп кетеби экен? Айылдын жашоосуна азыр пока белгисиз, анткени айылдын жашоосун көргөн эмес, билбейт. Бирок эми мен ойлойм, мен үчүн барып баардыгын көрсө керек. Канча жыл сүйлөшүп жүрдүңөр? 4 жыл. 4 жыл, жакшы. Анда ушул сүйүү күнүндө же болбосо башка майрамдарда бири-бириңерге кандай белектерди берип, көңүлүңөрдү алчуңар? Айдана көбүнчө баягы кичинекей бул свитерди айдана алып берген, ошондой сыяктуу баягы свитерлерди, баягы майда эле нерселерди алып берет, бирок ошол аябай керектүү нерселер болот. Ошондой. Мен болсо көп бербейм, бирок бир бергенде чоң эле нерсе берип коем. Көпкө чейин сурабайт. Демек, баягы бир жылдыктыкын берип коесуң. Жакшы. Анда кийинки сурообуз төмөнкүчө болсун. Ушул бири-бириңерди эми ушул кыз жигит болуп жүрөсүңөр, ал сени кантип эркелетет, сен аны кантип эркелетесиң? Ал айтпайм десең, элдер үйрөнүп албайбы? Тамаша. Жаштарга. Эми ар кандай, мен жаным дейм, күчүгүм дейм, ушундай. Ал сеничи? Ал мени көбүнчө Мосик, Мося деп ушинтип эркелетет. Эмнени түшүндүрөт ошондо? Эми билбейм, өзүнөн сураш керек да. Жакшы. Алас эми ушул буга чейин биз билебиз, эл алдында аккордеон кармап ырдап чыгасың, өзүңдүн жаштык кезиңде да мына интернет блогтарында жүрөт, ушул жаш кезиңде аккордеон кармап ырдап жаткан учуруң. Ошол кез канча жашыңда болчу? Калпак кийип алып. Ал кез деген 11 жашымда болчу, 2001-жылы. Кичинекей кезим. Ош шаарында тартылган. Үйдө эле? Үйдө. Кандайдыр бир майрамдарда болдуңбу? Жок, ал анда ушул баягы жетелеп жүргөн атты утуп алгам. Ошондо тартып калышкан экен да. Мен да аны кийин көрдүм өзүм YouTube'дан. Көрүп аябай сүйүндүм, анткени мен кичинекей кезимде ырдагандарымда көп неме калбай калды экен деп ойлогом. Архивтер, Архив калбай калган экен деп, бирок ошону көрүп аябай сүйүндүм. Анан Аштам айтып калды, ушул сага ушинтип үйдө дем күч берген менимче Аштам болуш керек, мындай аккордеон сатып берип, Ооба. Мен кичинекей кезимде, биз кичинекей кезде продуктыга деген акчаны алып барып, көз күн көрүп, аккордеонду жакшы көрүп калып алып алган экен. Ошондо алып келип, атамдын өзүнүн кызыгуусу болгон экен. Балдардын бирөөсү аккордеон чертсе, ырчы деле эмес, аккордеон чертсе деп деле ойлочу экен. Бирок жакшы, буюрса азыр. Анан Аштам дагы ушул чакан отуруштарда ырдап калат деп угабыз. Жок, атам ырдаганды ойлойм. Ичинен ырдашым, сырттан ойлойм. Элдердин алдына чыга албайм, мен ырдайм деп ичинен эле. Жакшы. Анан ушул Сыймык Бешекеевди ата деп жүрөсүң. Ошол Сыймык Бешекеевдин колуна кандай чыгарып калдың? Анын колуна ошол ат тутуп алгандан кийинки жылы дагы неме кылып барган, конкурс кылып. Ошондо дагы барсам, сен ырдабай эле кой, сен ырдасаң баары утуп алат экенсиң деп, анан сен мен менен кет, мен сени Бишкекке алып барып окутайын, ырчы кылайын деп, ошондон улам бош. Ага чейин таанышып белеңер же ошондо тааныштыңар, Ага чейин мындай эле мен таанычумун, мен таанычу эмес. Жакшы. Анда биз көрүүчүлөргө айтып кетели, ардактуу көрүүчүлөр, азыр бизде эксклюзив болсун. Буга чейин Аваз аккордеон менен ырдап жүргөн болсо, азыр Комуздун коштоосунда жалпы биздин көрүүчүлөргө бир жакшы музыка сунат деген ойдобуз. Макул, анда эмесе сиздер үчүн кайсы чыгарманы аткарабыз? Карап кайрадан сени самап деген Элмирбек Иманалиев агазын ырдап берейин. Комуз көптөн бери кармай элекмин, бирок аракет кылабыз.
Жамалың белең берметим, жабыркап жүрөк дегдетим. Кароосуз калган кайыктай, кайыр кош жаным сен кеттиң, сен кеттиң. Карап, карап, кайрадан сени самап, күттүм, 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 күттүм. Жалым жалгыздыктан тажап бүттүм, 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 бүттүм. Бале. Көпөлөк гүлгө кона албай, көңүлүм сендик бола албай. Серпилип жүрөк кыйналды, сендейлер сендей бола албай, бола албай. Карап, карап, кайрадан сени самап, күттүм, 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 күттүм. Жалым жалгыздыктан тажап бүттүм, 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 бүттүм. Карап, карап, кайрадан сени самап, күттүм, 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 күттүм. Жалым жалгыздыктан тажап бүттүм, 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 бүттүм. Кантейин кандай кылам, ой Расул, мен ырдап бүттүм, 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 бүттүм. Ырда бүтсөң кол чабалар болсун, ардактуу көрүүчүлөр, мына ушундай сонун чыгарма. Рахмат. Эң сонун. Эң алгачкы кайсы чыгарманы жараттың эле? Ең алгачкы 3 классымда чымчыктардын тилдери деген обон чыгаргам. Ошо. Ошондо эмне чымчыктар менен общение бар беле? Общение бар эле. Экөөбүз чыкканда чымчыктар сүйлөшүп калчык да. Бир обон чыгарбайсыңбы биз үчүн дейт. Мейли деп. Чыгарып койдум. Жакшы. Анан алгач чоң сахнага чыкканың эсиңдеби? Кайсы жылы, кайсылары менен? Өзгөн районунда чыккам, 99-жыл болсо керек, же 2000-жылы. Өзгөндө ошол окуп жүргөндө 3-класста эң биринчи ошол жака чыккам. Анан эми ал кезде аябай чоң көрүнчү, өзгөндүн ДКсы аябай мага башкача бир чоң көрүнүп, эсимде дагы деле. Анан ушул эме музыкалык билимиң бар экенин билебиз. Анан ушул шоу бизнеске аралашкандан кийин шоу бизнестен эмне таптың, эмне жоготтуң? Шоу бизнестен да жакшы досторду таптым. Данияр, Нурмат, Алмаз, Эрнис деген абдан жакын достор таптым. Анан кичине болсун дагы элдердин сый урматын таптым. Бул жол менен сабашогон досторду да таптым. Чет жактан Баткен, Нарын, Көл бар тараптан абдан жакшы мен сыйлаган, мен аларды сыйлаган достор таптым. Ошол жакшы жактар абдан эле көп. Жакшы. Анан репертуарыңда канча ырлар бар, канча клип бар? Ошону эсептебеген эмесмин. Ырларды? Клипчи? Клиптеримди деле эсептейлекмин. Демек, көп эле. Жакшы. Мындан дагы чеги болбосун. Анда азыр эми биз эфирдин башында айткандай эле конкурсубузду баштайлы, бир чакан конкурсубуз сен үчүн. Анда баары түшүнүктүү болуш керек сага. Наушникти кулагыңа кийесиң. Анан мен бул жактан бир канча сөздөрдү айтам, азыр жандырып алсаң наушникти алгач. Бир канча сөздөрдү айтам, сен менин оозумдун кыймылы менен мен сага эмне деп сүйлөп аткандарымды сен мага айтышың керек.
Мен мисалы бул жактан бир канча сөздөрдү айтам. Мен эмне деп атканымды сен табышың керек. Макул. Конкурсубуз башталды, ардактуу көрүүчүлөр. Эң алгачкы сөзүбүздү айталы. Музыка чыгатабы? Музыка чыгатат. Анда конкурсубуз башталды. Өрдөк. Отур. Өрдөк. Өрдөк. Окор. Өрдөк. Өзүң. Жок, өрдөк, өрдөк. Өсөр. Өрдөк. Өрдөк. Жакшы. Кийинкиси автомойка. Автомойка. О, сонун чүкө. Чүкө. Тусо. Чүкө. Чо. Жок, чүкө. Ко. Чүкө. Чо. Жок, жок, чүкө. Чүкө. Тусо. Жок, чүкө, чүкө. Чүкө. Ойнойсуз, чүкө. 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 Жакшы. Чучук. Чучук. Үстүк. Чучук. Сүсү. Жок, чучук, чучук. Чучук. Түртүк. Чучук. Түлкү. Жок, чучук. Түс. Чучук. Кийинкиси картошка. Картошка. Ак жол. Жок, картошка. Картошка. Ак тока. Картошка. Картошка. Сонун. Кийинкиси Инстаграм. Инстаграм. Жакшы. Айдана. Айдана. О, сонун. Сүрөт. Дүшөн. Сүрөт. Чөк. Сүрөт. Сөөк. Сүрөт, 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 сүрөт. Сүрөт. Жакшы. Ашлямфу. Ашлямфу. Ашлафу. Жакшы. Бака. Бака. Бага. Бака. Таппай калаганың бар. Чучук. Чүкө. Чучук. Чучук. Түштүк. Жок, чучук. Чучук. Оозуң нормально айтсаң. Чучук. Түр. Жок, чучук. Чи. Чучук. Сүү. Макул, кийинкисине. Аппагым. Аппагым. Апап. Аппагым. Апап. Аппагым, аппагым. Акбак. Аппагым. Аппагым, ай, аппагым. Ырдыңар бар го, аппагым. Бам дейсиң. Аппагым. Аппагым, аппагым. Аппагым. Аппарат. Жок, аппагым, аппагым. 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 Апа. Аппагым. Апам. Жок, аппагым. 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 Болду, сонун. Оюн бүттү. Сонун. Жакшы. Чучук деген таппай калдым, ордуна аппагым деген сөздөрдү койдум. Конкурстун кандай экенин жактуу билесиз. Жакшы, сон. Буга чейин ойноп жүрсөңөр керек. Буга чейин ойнобуз, бирок сеникинен табыш кыйын болду. Бир аз кыйыныраак болду. Ооба. Ардактуу көрүүчүлөр, анда биз болсо алдыны көздөө уланталым. Мына бүгүн бизде конокто Аваз Акимов, сонун маек куруп берүүдө. Аваз, анан ушул концерттен кийин көпчүлүгү сурап атса керек, той качан деп. Аябай сурап атышат. Тойду буюрса ата-энебиз чечип атат. Буюрса айтып калабыз. Качан? Оштолобу же Бишкектолобу? Эки жактан болсо керек болот го буюрса. Жакшы. Анан азыр эми буга чейин өзүң жалгыз концерт берип жүргөн болсоң, эми мындан кийин эки адам болой. Бир баш жакшы, эки баш андан да жакшы деп коет го ансыңардай. Эми мына буга чейин Нурлан Насип деле ушинтип концерт берип, андан кийин той концерт деп эл жерди кыдырды дегенде салт уланабы силерде? Буюрса эми бул Нурландар деле эмес, бул буга чейин Урматтын эле биздин улуу ага эжелерибиз деле кылган бул нерсени. Анан турап деген нерселер да көп угулуп калып атат, бирок бул нерсе эми тураган эмес, бул бизге чейин эле болгон нерсе. Ошон үчүн сөзсүз. Бирок эл адам болгондон кийин сөзсүз аны элге тартылаш керек. Сөз тартылаш керек. Анан эми ошончо элдерге да кызык болсо керек. Булар кандай концерт берет, үйлөнгөндөн кандай болуп калышты, элдердин баарына кызык, ошон үчүн бул нерсе улана берет. Жакшы. Анан буга чейин концерт коюп келатасыңар. Концертиңер кандай өтүүдө? Концерт Ошто 2 күн койдук. Биринчи күнү ушу место жок, элдер эки четине туруп аябай аншлаг болду.
Экинчи күнү да полный зал болуп толуп берди. Жалал Абадта дагы, Баткенде дагы жакшы, Кандай тосалды эле? эл абдан жакшы тосолду, аягына чейин кетпей баардыгы отурушту. Абдан ыраазы болдум. Демек суу сап калыптыр сага? Суу сап калыптыр, экөөбүзгө. Экөөңөргө. Мага деле көбүрөөк суу сап калыптыр. Анан баягы мисалы ошол жакта эки адамдын көрөрмандары келип аткан болуш керек менимче. Жакшы. Анан мынакей Кудай буйрса той болот, тойдун эртеси болот дейт, анын сыңарындай. Айдана мен дагы мындан кийин дуэт ырлар жаздырабыз деген ойлор барбы? Ооба, сөзсүз бар, буйрса. Мындан да өзгөчө кылып чыгабыз деген ой бар. Анан экөөңөрдүн стилиңер дал келеби бири-бириңерге? Экөөбүздүн стилибиз эми акырындан дал келтиртебиз. Сен ага өтөсүңбү же ал сага өтөбү? Экөөбүз ортого келебиз дейм. Чогулабыз деген. Жакшы. Өкүл ата даярбы тойго? Буйрса. Даярдап койдуң, Ооба, даярдап койдум. Жакшы. Анда дагы бир жагымдуу чыгарма сураналы. Көрүүчүлөр. Атайын ушул Баткендик мен билем, буга чейин деле концерт коюп келгениңде, бирок себептерге байланыштуу концертке келе албай калганда элдерден угуп калып, ушул аваз болгону жакшы болот эле депчи. Анан азыр сен келсең, биздин көрүүчүлөр ырдаш керек бул бала деп атса керек менимче. Макул, жолугу ак көйнөң кийип кел деген чыгарманы аткарып берели. Жакшы, кетели. Түшөт сары жалбырак, келчи жолун күтөм карап жалдырап. Сүйүңөргө суктандым мен дегенсип, көк асмандан тамчы тамчы жаш кулап. Жолугуң ак көйнөгүң кийип кел, жодур карап бул жашоону сүйүп кел. Кабагыңдан капалыгың сездирбей, жарык маанай жаркылдап сен күлүп кел. Мага жаккан ак көйнөгүң кийип кел. Батыраак кел күзгү жанга карабай, басалы бул эски бактың аралай. Сапырылган жалбырактар шудурап, кыялымдын алып учат сабалай. Жолугуң ак көйнөгүң кийип кел, жодур карап бул жашоону сүйүп кел. Кабагыңдан капалыгың сездирбей, жарык маанай жаркылдап сен күлүп кел. Мага жаккан ак көйнөгүң кийип кел, жодур карап бул жашоону сүйүп кел. Кабагыңдан капалыгың сездирбей, жарык маанай жаркылдап сен күлүп кел. Мага жаккан ак көйнөгүң кийип кел. Мага жаккан ак көйнөгүң кийип кел. Мага жаккан ак көйнөгүң кийип кел. Ай, баракелди, кол чагалар болсун. Сонун чыгарма. Жакшы. Логический суроо берейинчи ушул жерде. Логический суроо. Логический берейин. Эки адамдын эки органын бириктирсең, бир адамдын аты келип чыгат. Тары айтканда сенин эле досторуңдун атынан бирөөсү келип чыгат. Адамдын эки органын бириктиргенде бир баланын аты келип чыгат. Ашказанды койсо. Ашказан. Кандай досторуң бар? Досторум? Мына шоу бизнестеги досторуңдан айта албайм, бар де жок деп. Классташтарыңдан айтып көрсөң болот балким. Классташтарым. Досторуңдун аттарын эстечи. Ырысбек деген бар. Дагы. Бек Султан деген бар. Кадыр деген. Жок, буларда жок. Кайсы тамгадан башталат? Мен айтсаңыз оңойлуу болот. Болбосо ушул группалаштардан атын атап көрчү балдардан. Барбы? Группалаштарым Билгиз менен Нурлан. Эле. Буларда жок эле ошо эле. Нургазы деген бар, Аман. Логикалык эле мындай ойлонуп көрсөң деле болот өзүң деле. Эки органды бириктирсе, бир баланын аты келип чыгат.
эки органды бириктирсе бир баланын аты келип чыгат. Кана чыкканда коем. Эгер таппасаң өзүм айтып коем. Баштамасын айтып коем мен баштап. Баштамгасын айтып жардам кылайын, а? Т. Т кеткен досторуң барбы? Талгат деген бар. Жок, андан сырткары. Турар. Жок. Экинин табасың. Анда оңойлоп калат да. Айтса? И. Не? Тилек. Тилек. Таптым, Таптыңбы? Туура эле, эң туура. Эки ал органдарга кирет. Тил адам органга кирет да. Эки тил орган кирет да. Жок, эки орган кирбейт. Адам мүчөсү да. Мүчө кирет. Орган мүчө бир эле болуш керек мүчө. Билбейм. Ички органды мен ички орган элестеттим да. Жок, ички орган эмес. Ушундай. Жакшы. Ушундай болчу да негизи. Жакшы. Андан абыз алдыда кандай пландар бар? Алдыда буюрса жакшы пландар көп. Буюрса үйлөнүп жайланып дегендей. Киши болуп, ушундай киши болуп чоңойсокпу деген ойлор бар. Жакшы. Анда биз болсо ардактуу көрүүчүлөр, Баткен телеканалына Бат Шоу программасын уланталы. Баткендин өрүгүнөн алып жесең болот. Менче. Ал мандарин. Мандарин була? Өрүк эмес. Өрүк эмес. Жакшы, биз болсо анда уланталы ардактуу көрүүчүлөр. Бизде дагы алдыда дагы бир канча кызыктуу конкурсубуз бар. Ага дагы абаз жакшы катышып берет деген ойдобуз. Анда абаз мына ушундай Кудай буйрса алдыда көп пландар бар экен. Анан үй бүлө кургандан кийин мындан кийин биз жалаң гана дуэт ырларды күтүп калабызбы же өзүң деле жеке ырдап жүрө бересиңби? Мен буйрса экөөбүз өзүбүзчө эле иштейли деп ойлоп атабыз. Эми дуэт сөзсүз болот, бирок мурдакыдай эле мен өзүм ырларымды, Айдан өзүнүн ырларын ырдап жүрө берет. Эгер ырчы болбосоң, кайсы тармактын кесиптин ээси болуп калат элең? Ырчы болсом коммерсант болмокмун. Бизнеске жакынсың, Бизнеске жакын. Көбүнчө эмне сатмакчысың? Кийим сатмакмын. Оптойду. Кийимге жакын деген. Жакшы. Эми Кудай буйрса азыр сени дагы 10 жылдан кийин, 15 жылдан кийин элестетеличи. 15 жылдан кийин Абаз менен Айдана кандай болду экен? 15 жылдан кийин нормально эле. Нормально. Жакшы эле, ушундай эле. Сахнадан көрөбүз 15 жылдан кийин эле. Ооба. Сахнадан, бала чакам менен. Буйрса. Азыр ушул жерден көрүүчүлөрүбүзгө бир ошондо 35 жашта болуп каласың, 35 жашка дагы 30ду кошобуз, 65 жашта болосуң. 65 жаштагы бир эркектин ошол абышканын үнү менен бир куплетти комуз менен ырдап берсең, же акапелла болсо да болот. 65 жаштагы Абаз Акимов сиздердин алдыңыздардан. 65 деле ушундай эле ырдайм да. Эми голос кичине үн башкача болсо керек менимче. Жок, өзгөрбөйт деле. Өзгөрбөйт. 80ге киргендечи, өзгөрбөйбү? Анда өзгөрүш. Анда 80деги Абаз Акимовду көрөлүчү анда. Менин бала бойдон калгым келет. 80ге кирип алыппы? Анда ошондой эле проблема болуп калат да, 80деги кишинин проблемасы бала бойдон калгысы келет. Жок, бала бойдон калгысы келет. Ошол ырды ырдап берчи бир анда 80деги бир чалдын образын. Үнүн окшоштура албайт экен да ырдап коет да. Үн менен, жок, үн менен. Үн менен окшоштура албайт экен да. Мындай. Кышты дүзүн деп. Мына окшоштот, ушинтип эле. Мындай эле ырдап. Анда мындай кылбайлыбы? Мейли баягы 80деги эмес, бир жаш эле баланын образы менен ырдап бере аласың бир. Сен бир 5-класстагы бала болуп, ушул как раз ушул баягы жаш кезиңде ырдатпайсыңбы? Ай, аккордеон ушинтип ырдап берчи анда. Анда үндөрүбүз ичке болот да, башкача болот. Ичке кылып, мындай өзгөртөлүчү. Мына бала бойдон калгым келет деп атасың, как раз балалыкка кайталы. Кыштын узун түндөрүндө эске түшүп бала кезим менин арча жытанган. Сагынтасың, сен мени сагынтасың, эстейм аны
балалыгым балалыгым еңсем маным. А менин бала бойдон калгым келет, балалык көз алдыма элестелет, наристе жытын бузбай. А менин бала бойдон, а менин бала бойдон калгым келет. Баракелде, сонун чыгарма кол чабып койсок болот. Баары бир аваз 80 гарбасын, жаш бала болбосун, баары бир үнү ушул бойдон эле калат деген ойдобуз, өзгөрбөсүн. Анда биз ардактуу көрүүчүлөр, айымдар жана мырзалар, эфирибиздин ушул кийинки конкурсуна өтөлү. Анда баарыңыздар экранга жакын олтуруңуздар, конкурсубуз кызыктуу болот деген ойдобуз. Аваз, анда алдыңда өзүң көрүп турган эле ящигибиз турат. Ящигибизде бир кандайдыр биз жаныбар же жансыз нерсе салганбыз. Ошондуктан азыр сен колуң менен эле саласың эки тешигинен. Кармалап, эмне экенин айтып беришиң керек. Эмнеден коркосуң? Алгач суралайынчы. Жылан. Жылан, андан сырткары? Чычкан, бака. Даярбызбы? Андан бысмыла деп колду акырын салабыз дагы, эмне экенин айтып беребиз. Жок, тартып алсаң деген, тартып ал. О, чынай алып. Этият кылабыз. Колуң ар жакка алып тур сен. Мен колумна. Так, кайсыдан баштайбыз? Баштап көрөр. Бул жүн экен же эле. Жүн экен, Кандай жүн? Материал. Материал. Тура. Коркподуң, тура эле. Бул жөн гана баягы. Башка жок, азыр. Бака сакаларын чакырабыз. Азыр чакырабыз. Азыр чакырабыз. Анда тура эле. Биз бул жөн гана баягы курткаларды ошондой болчу. Башында кичине неме болгондо чочуп кеттим, жүн болгондо. Биз анда экинчисине деле өтөбүз. Кийинки тапшырмабызды даярдап койдук. Анда колду салабыз дагы. Ящиктин ичинде эмне бар экенин айтып беребиз. Акырын, Жылан. Жылан? Башы жул олайбы. Тиштеп көр болосу. Бул баш экен. Мойну, ичегиси, ичи. Куйругу экен, Алып чыгып көрсөң болот. Жылан. Жакшы. Жыландан корком деди, бирок бул тирүү эмес болгондукка байланыштуу. Аваз коркпой эле кармап чыкты. Менимче аваз үчүн жеңил эле конкурс болуш керек, мына. Жакшы. Ардактуу көрүүчүлөр, анда бизден алыстабаңыздар. Биз болсо эфирибиздин аягына дагы чыгып бара жатабыз. Азыр бир канча убакыттан кийин сөзсүз түрдө биз аваздагы сөздөрдү дагы бир жолу ырдатып, андан кийин эфирибизди жыйынтыктайбыз. Баткен телеканалында Бат шоу программасы уланды, ардактуу көрүүчүлөр. Бүгүн бизде конокто эстрада ырчысы, маданияттын мыктысы Аваз Айкимов менен болгон маегибиз дагы мына аяктап баратат. Анда биз болсо дагы Авазга мүмкүнчүлүк берели. Ушунча келгендиктен эми программабыздын жүрүшү боюнча дагы бир сонун чыгармага кезек берели. Анда Аваз кайсы чыгарманы аткарып беребиз? Ар дайым эле бири-бирибизге жакшы сөздөрдөн айтышып жүрөлү. Жакшы сөз айтышмага деген чыгарманы аткарып берели. Asıl zatım Kaşında жүрүчү жакын Карегин издеп келем Кайталап уламадым Жаркылдап качты ага Жакшы сөз айтчы мага 100 жылы жашоочудай Жүрөккө тапчы даба Эй жарокер жарпым жазчы
жан дүйнөм тарткан сана, жарыгың жакшы гана, эй жакшы сөз айтчы мага. Жарыгым жакшына мен, талайым татына мен, карегиң тик кароого, кантип мен батына мен. Жарокер жарпым жасчы, жан дүйнөм тарткан сана, жарыгың жакшы гана, эй жакшы сөз айтчы мага. Жаркылдап качтык ага, жакшы сөз айтчы мага. 100 жылга жашоочудай, жүрөккө тап чыдаба, эй жакшы сөз айтчы мага. Ай баракелде, сонун чыгарма. Албетте көрмөктөшүгө таанып жатсыз. Жакшы. Анан ушул кандай аспаптарда ойнойсуң негизинен? Мен өзүм аккордеон, комуз, ямаха, гитарада бир аз ойнойм, пианинода ойнойм, плектордо ойнойм. Азыр пианино бар, бияк тап келсе ойнойсуңбу? Ооба. Жакшы. Коркуттарым. Тамаша. Анда абыз эфирибиздин аягында эркин микрофон берели сага. Жалпы көрүүчүлөргө айта турган сөзүң болсо айта алсаң болот. Бардык бизди көрүп жаткан көрөрмандарга чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Жана ошондой эле Баткен ТВга өзгөчө рахматымды айтам. Расул досума дагы, коллективге чоң рахмат. Буюрса келе жаткан жаз майрамдарыңыздар менен алдын ала куттуктап кетейин. Кыргызстаныбызда тынчтык болсун, мекенибизде тынч болсун, элибиз күлүп жайнап, эркиндикте жашасын. Кудай буйрса. Тойдон кийин ушул Баткенде да концертиңерди көрүп калабызбы? Буюрса. Буюрса. Сага да чоң рахмат ушинтип биздин эфирибизге келип кызыктуу маек куруп берген үчүн. Албетте Кудай буйрса алдыдагы концерттер жакшы ийгиликтүү өтсүн. Кудай буйрса мына Жалал Абадта да концертиңер болот экен. Аншлаг менен өтсүн дейли. Жана ошондой эле тойду жакшы өткөрүп алгыла. Чыгармачылык ийгилик, көптөгөн бийиктерди багынтып жүрөрлү. Ардактуу телекөрүүчүлөр, айымдар жана мырзалар, кадырман биздин сүйүктүү көрөрмандар. Баткен телеканалында Бат шоу программасы мына ушинтип бүгүнкү өз берүүсүн аяктады. Бүгүн бизде конокто болсо эстрада ырчысы, маданияттын мыктысы жана ошондой эле 2019-жылы өзгөчө шоу бир элдерге жакшы маанай тартуулаган кыз жигиттер десек болот. Кыз жигиттин жигити биздин бүгүн конокто Аваз Акимов болду. Жана ошондой эле эфирде алып барган аты жөнүм Расул Акматов болду. Жалпыңыздар менен эмки жумада көрүшкөнчө деп коштошуп калам. Аман туруңуздар.